Assalamu alaikum. Momun Osman Birtuğandar. Barınızdardı bir ekölü aylardın sultanı olgun Oroz ayı menen kutuктап өтөм. Негизги бул видеоролик тууралуу силерге маалымат берсем, өзүмдүн болгон тажрыйбамды, өзүмдөн алган ушул кылган иштерибизден алган тажрыйбаларыбызды сиздер менен бөлүшүп кетүүнү туура көрдүм. Мындайча айтканда тажрыйба алмаштыруу максатында негизи. Эми бул контент кандай болот десеңиздер, эми буга чейин мен да ар кандай видеолорду көрүп кызыгып, ушул койго кызыгып, кой чарбаны баштаганыма 3 жыл болуп калды. Эми күн деле ушундай видеороликтерди көрөбүз негизи. Анан мен өзүм деле тартып көрөйүн деген, өзүм деле ушундай контент алып көрөйүн деген максатта меники негизи колдон келишинче ушул баардык бир эле койду эмес, моунда өзүңүздөр көргөндөй бак өсүмдүктөрдүн кароодогу тажрыйбаларымды, керек болсо моундай бүт эле үйүбүз турат, могул үйгө ушул кеткен мээнеттеги тажрыйбаларды, андан сырткары ушул кой кароо тажрыйбаларды да менен бөлүшүү максатында. Туугандар, негизи бул сарайды салганыбызга 3 жылдын жүзү болуп жатат. Буга чейин нары жакта турган ушул кышкы сарай гана болчу. Бул жагыбыз ушул жерине жемкана кылганбыз. Бул жак болсо ушул жайкы летний навес. Негизи койлор ушул жакта эле, кышы жайын ушул жакта эле болот экен негизи. Кой жандыкка өзү моундай жылуу сарай салыштын деги кереги деле жок экен. Буга чейин биз өзү негизи уй карап калаарбыз, эми мал жандык карайбыз деп салынган болчу. Эми мал жандыкка биз негизи шыгыбыз жокпу же кызыгыбыз жокпу, малга теги кызыккан жокпуз. Алган деле ушул койдон баштап азыркыга чейин кой карап келатабыз. Негизи койлорду ошол өздөрү чыгып кире бере турган кылып койгонбуз биз. Калас ал жака киришет, кышында суук болсо. Анан в основном эле ушул жайда турушат. Азыр мына көзүңүздөр коюп турган кой негизи биздики орто. Семиз деле кармабайбыз, арык деле кармайбыз, ушул орто негизи эти. Азыр мына эртең мененки жемден кийин чөөнү жеп аткан учуру. Өздөр көрүп тургандай могул акур тууралуу негизи эми кой баккандар ушул акур экен да негизгиси. Себеби ушул акур жакшы удобный болсо моундай чачылып, чөптөрү төгүлүп, ашыкча эмгек талап кылбай моундай престен эле бошотуп сразу салса болгудай экен. Мына көзүңүздөр көрүп тургандай бул жыгачтан эле жасалган. Кышы жайын эч кандай жем берсең деле, чөп берсең деле эң ыңгайлуусу, эң оптималдуу варианты ушул экен негизи. Буга чейин темир акурду деле кылып көрдүк. Кичирээк акур жасап, биринчи баштанда кичирээк акур жасап алтырбыз. Ушул чөптү салганда эле булар койлор чачып, бул жака түшүп, анан кайра тазалап берип, ошондой ыңгайсыздыктар болгон. Эми азыр могул чоң акур жасап койгонбуз. Буга ушул канча чөп салсаң деле эч жака чачылбай, таптаза болуп ушул өздөрү жей беришет экен. Ошол негизи. Азыр эми биз могул экиге бөлүнүп турган себеби мынакей бул жактан. Бул жакта ушул эне бала койлору солуктар бар бөлүнгөн. Бул жакта болсо мынакей бул эми кочкор тарап, эми азыр уже кочкорлор деле сатылып калбады. Өзүңүздөр көрүп тургандай мынал кашка козу, бул базардан эле келген козу. Мого кошумча кылып кошуп коеюн деп алганмын. Мага могул өзүбүздүн сарайдан чыккан козу, былтыркы козу, тиш жара элек аябай сындуу жакшы козу чыкты. Таза гисар, бунун атасы гисар, энеси деле гисар. Негизги салмак басуу максатында азыр ушул турушунда деле бою 1.90 выше да. Тиш жара элек, бирок 90 чыгат да таза. Кулактары жанагы арашандардыкындай 21-23-25 дебейбиз, кулактары кичине эле, бирок сыпаты жакшы козу. Мынакей өзүңүздөр көргөндөй. Ошол туугандар, негизги максат бүгүнкү видеороликке бул таанышуу болчу, ушул өзүмдү тааныштыруу. Өзүм эми бул кой кароо бул негизи жумуштан сырткаркы хобби болуп калды мен үчүн. Азыр эми саат
7 болуп калды, эми жумушка 9га барабыз. Өзүбүз жумушубуз бар, Кудайга шүгүр, жогорку билимдүүбүз, бирок кошумча ушул пайгамбар сүннөт дегендей амал кылып коюуга карадык. Мынакей козулар көрүп турасыздар, өздөрү бул жактан чыгып жеп моундай бир кичинекей акыр жасагандын жаман жагы, мына азыр көрүп турасыздар, козулар чыгып алат экен үстүнө. Аз калганда да уже а так бүт өзү азыр 9 8 9 козу бар, баардыгы тең чыкса чыга албайт баардыгы эле. Ал эми моунтип эки жакка тарап кеткенден кийин козулар ушундай болот экен. Мына көрүп тургандай бул ичкерки кышкы сарай. Кышкы сарайдын деле акурларын ушундай чоң чоң кылып, эми биздин негизги максат бул ашыкча чыгым кылбоо болгон да. Үйдө болгон жыгач тактайлардан ушинтип акурлар жасап, бул жакка эми в основном кышында эле суук да берилбесе деги бул жакка койлор кирбейт деле. Ушул ичкериге эле чөп түз эле крышадан түшөт. Былтыр ошол кичине саман аралаш чөп алганга байланыштуу күдүү аппараты алып ошол менен майдалап берчүк. Быйыл болсо могул таза эле беде пресс эле алганбыз. Ушул беде прессти эле беребиз в основном. Дагы эмнени айтчумун, анан теги туугандар, негизи анан моунту акырдын түбү сөзсүз тосулганы жакшы экен. Себеби буга чейин акырдын асты ачык эле турчу да, астында кыктар чачылып ал жака учуп бул жака учуп мынтип туруп топтолбойт болчу да. Азыр эми монтип астыны тосуп, эми кыш менен эле тоспойт, бул да үйдө болгон эле материалдар, үйдөн ашкан. Анан ошондо монтип кыктар чогулуп, ушул кыктарды жайында кыркып кургатып, анан кышындасы өзүнүн ошол үйгө отопленияга жаксаңыз көмүрдөй эле күйөт экен бул тезек болуп. Ошол туугандар, негизги бүгүнкү чыгарылыштын максаты ушул болчу. Сиздерге видеоролик жакты, пайдасы тийди деген ниеттемин, пайдалуу болду деген. Ушул контентке, ушул менин баракчама катталыңыздар, эми биздин блогерлер айтмакчы, эми болушунча пайдалуу керектүү чыгарылыштарды кылып турабыз. Кандай сунуш, ой пикирлериңиздер болсо калтырыңыздар, комментарий жазып жооп беребиз. Сиздер айтканды чыгарабыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай бир эле бул эмес, мынал бакты кароону чыгарабыз, буюрса алдыңкы роликтерде. Буга алдына коюлган дарылар, бакка берилчү ар кандай удобренияларды дагы көрсөтөбүз буюрса. Ошол туугандар, эми алдыңкыда ушул койго берилген жемдерди, жем канча беребиз биз, кантип беребиз, ал боюнча дагы кыска роликтерди тартамын. Ошол туугандар, Береке Нур ушул страницасына катталыңыздар, класстан басып туруңуздар. Ал ушул орок жуккан орозоңуздар кабыл болсун баарыңыздардын. Дагы жакшы күндөрдө жолукканча баарыңыздарга ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.